Биз өзүм жардам берем. Үйдө Жардам берем. бересиз, кудай кааласа. Үйдө берем, акча да берем. Кыжаат болбогун, мына колду берем. Эч кыжаат болбойт. Давай, жакшы. Азыр эртең эле күн жаасачы, сел келет, мына бүт жууп кетет. Мага чыгып коюн, уруксат берсеңиз. Мына кечээ бир тазалаган жерлерди бир дагы көрсөтүп коеюн. Мындай. Срочно тазалабасак болбойт экен, прям срочно. Тургубай эле тазалай албай, техника түшсө, түшүп кетет. Түшүп кетет, бул аябай терең. Мынаны көргөн. Тереңби? Терең. Мынуну биз тазалайбыз. Быйыл июнда тазалайбыз, кургаганда. Себеби азыр өзүңүз көргөндөй, анан жылда тазалайбыз, бирок ушинтип эле толуп эме кыла берет да. Булар суу сагат экен да. Ушуну суу сагат. Сен мыяктан агып түшөт экен да. Ушул жактан агып түшөт. Мына жак башына чейин чыксак, бүт ушундай. Эми баягындай УМСтин учетунда турат, биз эми аларга эме кыла албайбыз, жетекчилик кыла албайбыз. Бирок келип эле ушул селкилерин толтура берет. Үч, төрт, беш. Кайсы жерге чейин? Тиги мына көрүнүп атпайбы, автостанция, ошого чейин, ошол жерге чейин да. Жайыктан алып иштетсе, Көлөкөн карайт. А бул жагы уже шаар. Мына эскиден район болуп кеткен, кийин АТР менен бизге өттү да булар. Бизге өттү. Азыр биздин жер. Биздин шаардын жери азырчы. Мына жогоруда дагы бар ушу бүт. Азыр карайбыз. Алыстат деген. Мага эмес, такта берчи. Канча эми гравюрка завод бар, макулбу? Ушул аймакта. Максат Оразалиевке чалсаң, ошондо УМС билет баардыгынчы. Өзүңүз байкагандай, топурактар сүрүп, мулар жабылып калган да, бүт. Тазалайбыз, жууп, толтуруп. Анан мына жактагы ошол үйлөр бүт чыгып кеткен да. Тазалаганда дагы мындай. Срочно тазалабасак болбойт экен, прям срочно. Мындай грубо айтканда, 7 айлык экскаваторлор кириш керек да, ошолор кирип. Түшүндүм мен. Эртең эртерээк мен сага бир экскаватор бөлүп берейин, иштетели, макулбу? Болбосо болбойт, эртең сел алса, элди сел алып кетет экен бул жердечи. Көтөрүш керек экен да. Көтөрүш керек. Анан мону дагы, ушу көпүрөнү дагы көтөрүш керек да. А мынуну жөн алып кетет. Мына канал ушул жака келет. Мыналарды былтыр тосушкан эле, мына алынып калганы убагы дагы жакшы. Азыр алдырдык да кечээ келип. Алынбаптыр кашалары. Ооба. Я могул алынбаптыр, тигилер алгыласың. Жок, алсын, мына решетканы алсын, те алсын, те алсын. Значит, мыяктан келип ушу менен агат экен. Агып туруп, ушундан ары Аруан каналына куят да. Все, түшүндүм. А мыяк менен алып бияк. Ушул жака түшүп, ушул жака тиги эмеге, каналга түшүп кетет да. Түшүндүм. Мына жерде мына жакшы подстанцияны да келип коет. Мына жакта ошо жеке жашоочулардын үй туштарына бөлүп бериле, ишембилик кылып ушуну. Оларды алыш керек экен да. Ошолорду алыш. Тазаласак болбойт. Саламатсызбы, кандай, жакшысызбы? Жакшысызбы? Акбал чатаак экен. Жаман болду. Акбал чатаак экен бул жерде, балдар. Муну, значит, отдельный чыгып карап тазалабасак болбойт. Тазаланып калган иши. Тазаланып. Бул еще тазаланып калган үчүн ошого. Бул жагына экскаватор кирген могул жерге чейинчи. Анан бул жагына трактор киргизе албай калган. Былтыр ура ура болуп, жанагы ЧС болгон моментте бир бул жака чыгылып, бир дачага чыгып, ошентип атып алиги иш толук кандуу болбой калган. Эми каяка барасыздар? Вышенкага барабыз азыр, по пути бүт сиздин убактыңызды. Берем, эртең бар, ооба, эртең бар, мисалы техника берем, макулбу? Могуларды бүгүн тазалагыла. Как раз селдин немесинде экен да. Селдин эмеси. Жолунда экен, а? Мынау курулуштар баардыгы мыйзамсыз, биринин дагы эмеси жок. Сел ошо сел топтолуучу жай болгон да башындачы, а кийин уже берилип кеткен. Отстойник. Кийин анан берилип кеткен да, баягы 2000-жылдары ушуда ар жер, баардык жерлер берилген. Мындайча айтканда, ошо Иминжановдун жерине окшогон жер да. Түшүндүм. Ушуну сизге по пути. Бул жерде бизге как бы отстойник катары алыш керек экен да. Алыш керек. Түшкөн сел могу жерде туруп, Акырын. акырын ары кагыш керек экен да. Так точно. Уже толтуруп койду. Жогору жактан ушул сел түшөт аябай чоң көлөмдө. Былтыр мына жараксыз абал келген ушул көпүрө. Анан биз жанагы пост, то есть ПМдин кызматкерлери менен кылып, бул жерде наряд турган, баягы грузовой машиналар өтсө, мына түшүп кетчү болупчу. Азыр мына асты жактарында көрсөң, уруксат берсеңиз, байкасаңыз, мына трещиналар кеткен, байкадыңыз да, ушулар. Ооба. Мынау эми Селге тийип, Селге тийип. Көпүрөгө тийип актыбы? Үстүнөн суу түшкөн, мына толуп калып, аябай чоң көлөмдө. Анан ушул жер, бул жер, бул транспорт министринин балансында, бирок ошолор негизи ушул көпүрөнү жасаш керек да, кимдин балансында болсочу. Ушул баягы шаар найман енді бул жанагы селдем айтып келбейт, бирок адам өмүрүнө зыян алып келип калышы мүмкүн. Ушунун алдын алышыбыз керек. Анан эгер былтыр ушул курулбаганда, мына айылды алып кетмек экен да, жээктерге чыгыпчы. Иш негизги ошолорду ушинтип алсак. Канча стоимость билбейсиз да проект? Стоимость мен билет элем, азыр унутуп, жаңылып калам деп атам да стоимостун. Мен ушул айылдын Ушул кишиден. Ал жерде жарып кетти да, ошону көрүп коесуз. Ошо атайын булар эме адистер бар да. Ооба, азыр мына үстүнөн өткөн да, мына тосуп берсе. Мынаны айтсаңыз, мына жок болсо, мына каптап кете бер, ошону айтсаңыз сиз. Ооба да. Ошо мынага шүгүр десеңиз, ошон үчүн. Каптап турган да, ошодон биз ушуну жазганбыз да неме. Атайын адистер бар, окуп келген. Мына биздин эме рекомендация боюнча, ушу алдын алуу иштерин аткаруу үчүн ушу бул жагынан 1 километр тазалап, мынарды тазалашыбыз керек да. Эртең сел келсе, дагы кетет. Бул кимдин балансында? Бул ким караш керек? Биз Бул караш керекпиз. Бул ушул МАПтын. Мэрия. Мэрия караш керек. Кыргыз көпүрө. Ооба. Мынага чыгып коеюн, уруксат берсеңиз. Мына кечээ бир тазалаган жерлерди бир дагы көрсөтүп коеюн. Мына биз кечээ 6-мартта бүттү. 6-март күнү тазалап бүттүк. Бул жактан да ошол адаттагыдай эле сел келет. Анан акырын кое берилет. А байкасаңыз, мына үйлөргө кичине сел кирсе эле, ошо жергиликтүү бийлик жаман ушундай доомат да, каралбайт. А көрсөңүз, өздөрү бүт, даже кичинекей үйүнүн артына арыктарды мына субботник кылып тазалап коюшканбыз да. Тиги жактан чыгарабыз да. Чыккан. Бирок ал дагы труба баягындай круглый да, мындай төрт бурчтук болуш керек да. Өздөрү эле кылып кое турган жерлер да. А келип бизге мынаны кылып берсин, антип берсин деп. Улан мырза, сиз катуураак иштешиңиз керек. Өтө катуу иштешиңиз. Мен ойлоп турмун, сиз только ГАИни карайт деп. Ошон үчүн сизди бир көрсөтпөсөк. Бизде иш көп, ошону чын айтканда өтө көп. Биз сиздин колуңузга кол, бутуңузга путпуз, любой менен 24 саат бою команда берсеңиз. Арабанга түгөт. Анан мына бул жак 30 Адыр каналы. Көрдүңүзбү? Үч жака. Эки жака бөлүп берет. Распределение кылып берет да бул жерде. Бул жайдын күнү суу көбөйөт. 59-60 күн көтөргөндө буну ачат. Ачканда мына ак тура менен суу кетет. Азыр астында мына эки тарапка берип атат. Эки тараптан. Карасы менен Ак тураны базар суу баскандан мына. Ооба, ушунун суубузду ачып кеткен да эки. Мына аябай кооптуу аймак болуп эсептелет бул жерчи. Мына сел келип эле мына. Могу жакта мурда үйлөр болгон го дейм, а? Жок, бул жакта эчтеке болгон эмес. Кийин эле салып алышты мыналарчы. Алар бул жакта баягы 13 үй. 13. Ал анан Ошо 13 каеринде? Бул жакта калды. Тотоев көчөсү. Азыр по пути кетебиз. Анан бул мына жерлерде аябай, мына жерде аябай кооптуу аймак да ушул жерчи. Түз эле мындай кирип кетет. Буларды срочно кеспесеңиз болбойт экен. Зигзаг менен алып өтчүмдү азыр, макулбу? Мына Кокту деп кое берели. Коктудан бул жагы кирген эмес, мындан ушудан бул жагы мына бүт баардыгы баягы 13 үй. Ушундан тетиги жанагы кызыл эме көрүнүп турат го, крышасы, ошого чейин. Андан дагы ошого чейин да. Ушулар бүт керек. Отстойник болгон экен, а? Ооба, болгон. Жана инвалид бала. Ооба, ошол ушун бала, ошол үйдүн мына кирпичтен жакшынакай салган экен өзү, бирок. Жардам бериңиз, мен инвалидмин деп келип. Ооба. Жол жок, ошол жол жок, бул жака мына жерге көрсөтөйүн деп атам да. Керек айтканыңарды, көргөнүңүздү. Турган. Кандай, тууганым? Иштен шашыңызбы? Кандай, жакшымы, тууганым десе, жакшы. Атай, сенин үйүн көргөнү келдим да, тууганым. Бас. Сен, тууганым, туура эмес жерге салып алыпсың да. Ай, атаңды. Я. Эми бузасың эми, тууган, мен сага башка жерден жер берем эми. Болбосо бузбасак болбойт, тууганым. Кара, бул отстойникке салып алыпсың да сен. Ушул катары. Срочно оңдобосок болбойт. Оңдош керек. Срочно, прям срочно. Азыр анда биз эмне, могул жерден чукуп алып барып, биягын эметип, береги укрепляющий кылып туруп эметип алып барышыбыз керек Ооба, экен. Так точно. Атайын адистер менен болсо. Проект иштеп чыга алабыз. Все, давайте анда тез болгула, тез, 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 пока еще не поздно. Батыраак бүтүрүп, батыраак ишти башташ керек экен. Сен көчүшүң керек, тууганым. Сенен башка жерден жер беребиз. Сен бар, эми мага барсаң, бул жерден үй берейинби же? Жеңишбек Шермуратович, мен азыр ден соолугума байланыштуу үй сала албайм да. Канча кетти мага? Боюм 1 200 000 пул кетти. Укмуштан кылып салыпсың да. Чоң салып. Башка жерге. Болсо. Ай, үй бүлө барбы я? Жок, бул жер бүтө элек. Үй бүлө барбы? Жок, бүт элек. Жок, үй бүлө барбы дейт, үй бүлө. Үй бүлө. Семья. Үй бүлө бар. Канча кыз, канча бала? Бир балам бар. Үй бүлө бар, бир балам бар. Эми ушул жерге бөлүнүп чыгайын дедим эле да мен. Кайда? Атам, бул атам үйү. Ооба. Мен ушул жака бөлүнүп чыгайын дедим эле. Анан жер жок. Жер бергиле, мен үй салайын дедим эле депчи. Анан арыз бергенмин, 3-4 жыл күттүм, ответ болбоду. Жок. Жер жок. Чек жок, чек жок. Чек жок болду, анан Чек жок. ушул жерге салып алдым эле да. Болбойт эми, буруш керек болот. Атың ким эле, унутуп калдым. Эртабыл, Эртабыл. Эртабыл да. Зигзаг бул жак го. Шермуратович, неме? Зигзаг бул жак. Сен таксистсиң, а? Жок, мен такси кылайм. Нургазы, зигзаг бул жак го. Мончу. Баягы суучу бул жак го дейм. Бул жак менен түшүп кетпей көрсөт баягы сууну мындай мындай деп. Аксакал. О, ушул болот. Ушул жерден чыкса болот беле баягы сууга? Ал жак эмне? Мындай, мындай. Сура. О, буруптур алары. Так, Эртабылды экөөбүз сүйлөшөбүз, макулбу? Муну эми азыр бир апта, 10 күн ичинде бул жерде полный ишти башташыбыз керек. Где-то отстойник этип казып, могул жерде казып, бүт проект менен жасайбыз да. Сен көчөсүң, тетиги үйдү көчүрөбүз, башка айла жок, башка айла жок. Эртең сел түшсө дагы мына жууйт. Буякта жанагы 13 үй ушул да. Ушулар ал жакта да бар. Он жогору жакта да бар, бул жакта. Сизге кайрылганмын го мен жыйында, ошол 13 үй. Истедим сени. Бул ушул. Эмеге, Айдарбековичке айттым, жанагы аксаган сулуу баланын үйү десем, ооба деди. Оош. Суу ашып, озууга эме болбоду да. Эртабылды, жок, мен сени өзүм жардам берем. Жардам бересиз, кудай кааласа. Үйдө дагы берем, акча да берем. Кыжаат болбогун, мына колду бер. Эч кыжаат болбойт. Давай, жакшы, давай, жакшы. А, Эртабылда э туалет үйдүн ичине курбайсыңарбы? Бул меники эмес да. Все, мен түшүндүм муну. Командир өткөндө ушу отстойник бизди сактап калды да. Ошо да. Ушуну терең Мына ачыш керек. ушуну анан терең казып, мындай четине кара жаштар тигиш керек, озеленение кылыш керек. Анан ону азыр мына Четтерин. үстүдөн көрдүңүздөрбү? Ооба. Ошону терең казыш керек. Ушул экөө бизди сактады бүгүн. Ушулар ашкан жок да суу. Наркылар дагы жакшы. Сен баарын билесиң, Эртабыл, билип туруп салып алыпсың да. Эми, Жеңишбек Шермуратович, айла жок болуп калды. Жер эгер эме мэрия жер көргөзүп бергенин, ошол жака эле салат эле. Мен сага Алейкум ассалам. Мен сага өзүм жардам берем. Шибайда. Тууганым, жакшы болсо, мен сага өзүм Сиздин жардам берем. айтканыңызга эме кылабыз, Жеңишбек Шермуратович, эми. Азыр мына бир аптага калбай баштайбыз. 90-жылдан мурун эле Эмнеге баштаган. кылдыңыз эле, үй салам деп? Жок, эгин тегин экчү элем. Помидор, картошка, ошону экчү элем. Анан кийин бул жака акча таппай калып, анан кийин кичине бир нерселерди кылайын десем, бакса Жок, алгыла, полный туалетти Анан кийин- көчүргүлө, алгыла. Буквально 3 күн, 4 күндө ишти баштайбыз. 3 күн, 4 күндө да Мен калбайбыз. кечээ жакында тегиздетип неме Жок, жок, алыңыз, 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 тууганым, алыңыз, алыңыз, алыңыз. Бул жерде баксак кылайын деп. Жок, отстойник болот. Эртең өзүңөргө эле кыйын да, бүт мыякты элди суу алат. Мен айтасызбы? Ооба, мына. Жок, алыңыз, алыңыз, алыңыз. Вот туалетти көчүрөм. Эмес, мынау, мынау, мынау. Түшүндүм, алыңыз. Алыңыз, тууганым, алыңыз. Болбойт. Муну айтасыз да. Мен трубаларды тартып эме Жок, болбойт, болбойт, алгыла, алгыла, тууганым, алгыла. Алгыла, тууганым. Бүгүн средабы? Бүгүн среда, э? Среда. Четверг, пятница, понедельник күнү мы должны начать. Даже воскресенье мы должны начать. Азыр эртең эле күн жаасачы, сел келет, мына бүт жууп кетет. Үй турат го да, үй. Ошол үйдүн биягына место бар да, бир 15-20 метрдейчи. Ошодон мындай узун кылып мындай казып Жок, койсок болбойбу? мен эрте алда башка үй кылып берем өзүм. Мына Кыжаат карасаңыз, болбо. мен мына жерден неме ачтырып койдум могундай немечи. Жок, алынат, тууганым. Кеттик, бол. Айта, тууганым, эметпей элечи. Тууганым мен. Тууганым мен билем. Бизди деле түшүнүңүз да, бизде деле бала чакабыз бар, кичине бир мээнет кылып, эгин тегин эгип, кичине тиричилик кылайлы дедик элек. Тууганым, болбойт. Мен сага башка жерден берем. Бересизби? Берем, берем. Мына. Менин атым Кубаныч. Болду, тууганым. Мына Бересизби? Апа. Канча, 1 гектар жер керекпи? Убактылуу иштетесиң, кайтып эметесиң. Мамлекеттин жери да, мен сага биротоло бере албайм. Иштетесиң, арендасын төлөйсүң, эметесиң. Кайтарып коесуң мамлекетке. Всё? Нормально. Пожалуйста, сен кыжалат болбо, мен өзүм сага жардам берем, макулбу? Давай. Чарчап калдым, башка ошол эле да. Атайын сен үчүн келдим менчи, сен үчүн келдим. Жанагы аксаган сулуу бала деп азыр мына Айдарбековичке айтып отурдум эле. Сен үчүн келдим, түшүндүңбү? Карайбыз. Бапты, жигиттер жакшы. Так, канча качтыңар? Кандай, жакшыбы? 4 метр, 5 метр качтыңарбы? Мынакей, молодец, жакшы кылдыңар. Мына бул жерде тротуар жок болчу, зеленый зона жок болчу, албек болчу, бүт чыгып алган болчу да. Биз өзүбүз ишкана үчүн буяка жылдырттык. Сонун болуптур, сонун. Я ооба, мен айттым го, подпорочный кылгыла деп. Мурат аке молодец киши да, ал айтканын жасайт да. Все, молодцы. Качан бүтөсүңөр? А? Заборлор келген да. Бир коюп, кайт демонтаж кылдыңар да? Жерге келип калдыңар. Ооба. Макул, жакшы. Ийгилик болсун.